Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, замандаштар, баарыңыздарга салам жолдойбуз. Биз бул чыгарылышта Кара Балта шаарына жакынкы Полтавка айылынан сатылуучу Аулиекол жана Ангус породасындагы торпокторду чагылдырып өтөбүз. Анда эмесе ээси менен биргеликте толук маалымат беребиз. Сиздер аягына чейин көрүңүздөр. Аулиекол, Ангус породасындагы эки породалуу торпоктор бар. Караңыздар, биз алгач Ангус породасындагы кара торпокторду көрсөтөбүз. Ээси менин жанымда. Кандайсыз, байке? Жакшы. Иштер болуп атабы? Кудайга шүгүр. Жакшы, анда буларга токтолойлу. Булар канча айлык дегендей? 7-8 айлык торпоктор булар. 7-8 айлык. Азыр мына Полтавкада турабыз биз, Полтавка айылынын башталышында, баягы мал товарга бурулган жерде. Караңыздар, токол баары. Ангус породаларын билесиздер, эт багытында, этти өзүндө мыкты камтыйт. Анан эти дагы, билесиздер, дүйнө боюнча жогорку рейтингде турат булардын эттери. Бир караңыздар мына. А мындан кийин биз Аулиекол породасында торпокторду көрсөтөбүз. Келиңиз эми, бул жерде 21 баш эркек торпоктор бар. Эми баарына кызыктуу баасы да. Баасын бир айтыңызчы. Баасын 85тен деп атабыз, эми 77, 78ден сүйлөшүп беребиз. 21 баш. 85 деп атасыз өзүңүз, а? 21 баш, 77, 78ден беребиз дейт. А бул дүң баадабы же мындай каалагандай болуп чалса болобу? Эми каалагандай болот. Бирден, экиден, үчтөн болсо сүйлөшөбүз. Анычы, клиенттер келсин. Келип көрүңүздөр, туугандар, мына көрдүңүздөрбү, мыналар уруктукка да кете тургандай, мына жоон буттары дагы, көкүрөктөрү да кең торпоктор экен. Бир караңыздар. Көрдүңүздөр да. Биз эми Аулиекол торпокторун көрсөтөлү. Мына, туугандар, Аулиекол торпоктору чыкты. Бир карап алыңыздар. Буларды дагы толук маалыматты берип өтөбүз. Ага чейин сиздер баштарын, буттарын, мына келбеттерин, мүчөлөрүн караңыздар. Аулиекол породасындагы 30 баш эркек торпоктор. Ойбой, караңыздар, эттүү. Чоңураак экен булар. Мыналарды караңыздар турушуну. Азыр да союп жүрсө болот экен мыналар. Аулиекол породасында, билесиздер, эт багытындагы мыкты порода. Келиңиз эми. 30 баш эркек дедиңиз, а? Эркек экен, караңыздар. Буларды сиздерге жакты окшойт. Артын караңыздар, арттарын. Булар эттүү экен да. Эти көп. Так, баасын айттыңыз эми булар. 85тен булар. 85 миң сомдон, а? Дүң баасыбы? Дүң баасы. Булар толук эле семиз экен. Караңыздар, 85 миң сомдон дейт. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып, тезирээк жетишип калыңыздар. А биз адрести айтабыз. Кара Балта, Полтавкада жайгашкан. Полтавка айылынын башталышынан мал товарга бурулган повороттон ылдый жерде турат. Мына ушундай, туугандар.